Бүгүн өлкө аймагында 36 адам коронавирус жуктуруп алды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурбот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Алар Бишкек шаарында 17, Чүй облусунда 3, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 3, Ош шаарында 2, Ош облусунда 4, Жалал Абад облусунда 3, Баткен облусунда 1 жана Талас облусунда 2 учур катталды. Коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 2129 болсо, анын 1630 сакайып чыкты. Ал эми 26 киши көз жумду. Кыргызстанда бир сутка ичинде 10 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган аныкталды. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Ага ылайык оору жуктурган медиктердин 9-у Бишкектен, 1-ү Ош шаарынан. Ал эми ооруканадан сутка ичинде 18 медкызматкер айыгып чыккан. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагноз менен медицина кызматкерлери арасында 419 учур катталды. Алардын ичинен 312 ак халатчан сакайып чыккан. Өзбекстанда сасык тумоого каршы чыккан Рутан препараты эми аталган мамлекетте коронавирус жуктурган бейтаптарды дарылоого да колдонулат. Бул тууралуу Өзбекстандын инновациялык өнүктүрүү министрлигинин сайтында жазылган. Өзбекстанда коронавирус биринчи рет 15 мартта аныкталган. Азыркы тапта вирус жуктургандардын саны 4500 ашып, анын 3000 көбү айыкты. Билдирмеге ылайык өлкөнүн саламаттык сактоо министрлигине 19500 тангак Рутан дарысы берилген. 11000 тангак Иран мамлекетине жөнөтүлгөн. Булардын баары лабораториялык текшерүүдөн өткөрүлгөн айтылды. Препаратты өндүрүү иштери Ташкенттеги Өзбек Кытай медициналык технопаркында жүргөн. Президент Сооронбай Жээнбеков Ош шаарында Интербилим коомдук бирикмесинин түштүк өкүлчүлүгүнүн жетекчиси Гүлбакы Мамасалиева менен жолугушту. Анда учурунда сот укуктук реформасынын аракеттештирүүнүн ишке ашырылышы, мыйзамсыз курулуштар, анын ичинде Сулаймантоо комплексинин аймагындагы маселелер жөнүндө пикир алышуу болду. Гүлбакы Мамасалиева үйлөрү сүрдүрүлгөн жарандардын укуктарын коргоо маселесин көтөрүп, өлкөдөгү реформаларды алга жылдыруу ишин көзөмөл кылууну мамлекет башчыдан өтүндү. Президент Сооронбай Жээнбеков сот реформасы, санарептештирүү, ичүүчү таза суу жана башка долбоорлор ишке ашырылып жатканын белгилеп, айтылган көйгөйлөрдү жеке көзөмөлүнө алууга убада берди. Кошумчалай кетсек, жарандык коом өкүлдөрү президент Сооронбай Жээнбеков Ош шаарына келгенде кабыл алуусун талап кылып, 8 июнда акция өткөрүшкөн. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев Казакстандын премьер-министри Аскар Мамин менен телефон аркылуу сүйлөшкөнүн өкмөттөн маалымдашты. Ага ылайык сүйлөшүүдө кыргыз-казак чек арасында түзүлгөн кырдаал жана аны ачуу маселеси талкууланган. Казак тараптын сунушу боюнча мамлекеттик чек аранын кыргыз-казак тилкесиндеги бардык өткөрмө жайларды ачуу, ошондой эле казак-кыргыз чек арасы аркылуу тоскоолдуксуз жүк ташууларды камсыздоо маселесин чечүү үчүн эки жактуу макулдашуу болду деп айтылат маалыматта. Кыргыз-казак чек арасындагы Чалдыбар бекети ачылды. Аталган өткөрмө бекети Ак Тилек өткөрмө бекетиндеги жүк ташуучу автоунаалардын тыгынын азайтуу максатында 10 июнда ачылганын чек ара кызматы кабарлады. Маалыматка караганда өткөрмө бекетинен өтүп жатканда бардык айдоочулар организмде коронавирус бар жок экенин аныктоочу экспресс-тест тапшырууга тийиш. Анализи таза чыккан айдоочулар Казакстанга кире алышат. Ушул тапта кыргыз-казак чек арасындагы 3 өткөрмө бекет иштеп жатат. Алар Чүй облусунда Ак Тилек, Чалдыбар, Таласта, Чоң Капка бекеттери. Ак Тилек менен Чоң Капка чек ара бекеттеринен жарандар жана жүк ташуучу автоунаалар өтө алышат. Булардан тышкары темир жол жүктөрү Кайыңды чек ара бекет аркылуу өткөрүлүүдө. Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевдин жактоочусу анын үйүндө жүргүзүлгөн тинтүүнүн мыйзамдуулугун аныктап берүү өтүнүчү менен Бишкек шаардык сотуна кайрылды. Жактоочу Бактыбек Жумашев билдиргендей, экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат июн айынын башында Жумалиев жашаган үйдө жана ага катталган батирде жалпысынан 3-4 кыймылсыз мүлктө тинтүү жүргүзгөн. Адвокаттын айтымында сот жараяны 18 июнда уланмай болду. Финансы полициясы Жумалиевке жана анын жакындарына таандык мүлк аныкталганын 26 майда кабарлап, анын мүлкү боюнча башкы прокуратура каттаган сотко чейинки териштирүүнүн алкагында кыймылдуу жана кыймылсыз мүлк табылганын билдирген. Бишкек шаарынын 1 май райондук соту Аскар Шадиевди Жазык кодексинин 323 беренесинин 1 бөлүгү мыйзамсыз байыл боюнча күнөөлүү деп тапты. Бул берене менен Шадиев 2 жылга чейинки мөөнөткө мамлекеттик кызмат ордун ээлүү укугунан ажыратылып, 60000 сом айып салуу менен 5 жылга кесилди. Мурдагы кылмыш жаза кодексинин 59 беренесинин 4 бөлүгүнүн бир нече кылмыш жасаган үчүн жаза белгилөө негизинде Аскар Шадиевдин жалпы убакта жаза өтөө мөөнөтү 13 жыл болуп, мүлкү конфискацияланмакчы.
Таджикистандын парламенти айланадагы адамдарга коркунуч жараткан ооруларды жайылтуу үчүн 2 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратуу жазасы сунушталган мыйзам долбоорун жактырды. Документте санитардык эпидемиологиялык эрежелерди бузган жарандарга карата да жаза каралган. Ага ылайык көчөгө бет капсыз чыккандарга 2-ден 6-га чейинки эсептик көрсөткүч өлчөмүндө айыппул салынат. Бир эсептик көрсөткүч 5.06 АКШ долларына барабар. Мындан сырткары ЖМКларда жана соц тармактарда пандемия тууралуу атайлап жалган маалымат тараткан жеке жактар 10-дон 20-га чейинки эсептик көрсөткүч өлчөмүндө, юридикалык жактар 150-дон 200-гө чейинки эсептик көрсөткүч өлчөмүндө айыппул төлөшөт. Акыркы маалыматтар боюнча Таджикистанда коронавирус жуктургандардын саны 4763 кишиге жетип, 48 бейтап каза болду. Түркмөнстанда калк арасында пневмония менен ооругандар көбөйүп, Ашкабад шаарындагы инфекциялык ооруканада орун жок болууда. Бул тууралуу Азаттык радиосу өлкөнүн медициналык жайларындагы өз булактарына таянып билдирди. Дарыгерлер ооругандардын көбү коронавирус жуктуруп алган деп эсептеп жатышкан айтышты. Бирок бийлик алардан тест алууга коронавирус жөнүндө айтууга тыюу салууда деп жазды басылма. Лебап облусундагы өз булактын маалыматына караганда жергиликтүү ооруканалардын биринин кызматкеринен коронавирус табылган. Булактын айтымында дарыгер өзү, үй бүлөсү, коңшулары жана аны менен байланышта болгон кесиптештери карантинге алынды. Түркмөнстандын бийлиги өлкөдө коронавирус менен ооругандар жок экенин билдирип келет. Ошол эле маалда дарыгерлердин COVID-19 диагнозун коюшуна элдин коронавирус жөнүндө сүйлөөсүнө тыюу салынган. Австрия 16 июндан тартып Италия менен чек арасындагы текшерүүлөрдү токтоторун. Ошондой эле Европанын 30 өлкөсүнөн келген жарандар карантинге алынбай турганын жарыялады. Өлкөнүн тышкы иштер министри Александр Шалленберг 10 июнда билдиргендей, Швеция, Улуубритания, Испания жана Португалиянын жарандары үчүн гана чектөө кала берет. Министр Британия менен Швецияда коронавируска чалдыккандар көп болуп жатканын, Испания болсо чек арасын июль айында гана ачарын жүйө келтирди. Европа COVID-19 пандемиясынын очогуна айланып турган учурда өлкөндө аба каттамдары токтоп, чек аралар жабылган болчу. 10 июнга карата дүйнө жүзүндө 7,270,000 адам коронавируска чалдыкса, 412,000 киши өпкөнү сезгенген COVID-19 илдетинен каза болду. Ушул жумадан тарта Жалал Абад шаарындагы балабакчалар ишин жандантат. Мындай чечим жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, шаардык билим берүү бөлүмү жана санэпид көзөмөл борбордун кызматкерлери балабакча башчылары менен өткөрүлгөн онлайн жыйында маалымдалды. Буга чейинки жеринде жүргүзүлгөн текшерүүлөрдүн алкагында комиссиялык топ 2 муниципалдык жана 3 жеке менчик мектепке чейинки билим берүү мекемелеринде санитардык талаптар толук кандуу аткарылбагандыгына байланыштуу азырынча ачылбай тургандыгын кошумчалашты. Аны менен бирге шаардагы бардык балабакчалардын жетекчи жана тарбиячыларды илдетке байланыштуу атайын тесттик каруудан өткөрүлдү. Алдыда анын жыйынтыгы менен да балабакчалардын ишмердүүлүк жүргүзүүсү күтүлөт. Белле кетсек, Жалал Абад шаарында жалпы 23 муниципалдык, 15 жеке менчик балабакча бар. Муниципалдык балабакчалардын ичинен 2 балабакчабызга биз талаптарга жооп бербегенине байланыштуу биз аларга уруксат бербейбиз. Алар бүгүнкү күндө оңдоп түзөө иштерин жүргүзүп жатышат. Ал эми жеке менчик балабакчалардын ичинде бүгүнкү күндө лицензиясы жок балабакчалар дагы жок эмес, аларга дагы биз уруксат бербейбиз. Ал эми талаптарга жооп берген жеке менчик балабакчалар бүгүнкү күндө биз айткан шарттарга ылайыкта шарттарын түзүп атышат. Эгер алар бизге шарттарын түзүп тастыктоочу кагаздарын алып келсе, алардын ишин жандандырганга биз уруксат беребиз. Түркиянын президентинин кеңешчиси Ялчын Топчу, Анкара шаарынын мэри Мансур Яваш жана айрым мамлекеттик мекемелер залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун каза болгон күнүнө байланыштуу социалдык тармакта эскерүүлөрүн таратышты. Түрк жетекчилер Айтматовдун чыгармаларынан үзүндүлөрдү, жазуучуну даңктаган сөздөрдү жазышкан. Айтматовдун түрк тилине которулган Ак кеме жана Кызыл жолук жалжалым повесттерин Түркиянын билим берүү министрлиги орто мектептердин программасы үчүн 100 классикалык чыгарманын тизмесине киргизген. Түркиянын Анкара жана Стамбул шаарларында Чыңгыз Айтматовдун айкелдери тургузулган. Өлкөнүн чоң шаарларында Айтматов атындагы көчөлөр, маданий борборлор жана сейил бактары бар. Измир шаарында ачылган Чыңгыз Айтматов атындагы мамлекеттик лицей окуучуларга билим берет. Баткен облусунда жыл сайын Улуу Жеңиштин урматына спорттук шахмат түрү боюнча мелдеш өткөрүлөт. Салтка айланган мелдеш бул жылы Айдаркен шаарында өткөрүлдү. Ага облус боюнча 50-дөн ашуун шахматчылар катышып, биринчилик үчүн ат салышты. Спорттук мелдеште 7 жаштан 70 жашка чейинки катышуучуларды көрүүгө болот. Мелдештин соңунда жеңүүчүлөр Айдаркен шаардык мэриясы тарабынан акчалай сыйлык жана ардак грамота менен сыйланышты. Өзүбүздүн бюджеттен атайын каражаттарды карап,
жалпы Баткен областы бойынша мындай спортчуларды бул жакка чакыртып, башын бириктирип, достук максатында мына Улуу Атын мекендик согуштун 75 жылына карата мына COVID-19 байланыштуу өзүңүздөргө маалым чоң иш-чаралар болбой калды. Мына эми бир аз жолдор ачылып, бир аз элдер кыймылда баштаганыга биз биринчи эле ушул спортту ошол жеңишке арнап жакшы болот деген ниетте өткөрүп жатабыз. Ушул күндөрү Кыргызстанда 2010 жылы Ош жана Жалал-Абадта болгон июн коогалаңынын 10 жылдыгы эскерилүүдө. Ал эми ошол убакта жоопкерчиликти алган убактылуу өкмөттүн төрайымы экс-президент Роза Отунбаева жана анын мүчөлөрү Ош жана Жалал-Абадта болгон июн окуясын атайын уюштурулган эки элдин ортосундагы ырк кетирүүгө кандайдыр бир күчтөр кызыктар болгон деп айтып келишет. Өз өкмөтүндөгү саясатчылар аларды бир топ аракет жасашты, бир козголоңго түртүштү республиканы. Араң эле турган жерден баягы ич элдин ичинде арасында болуп аткан карама каршылык өрт катар чыгып кетти да кыртыштан ортосунан. Кескин түрдө бийлик алмашып кетип анан эки тарап болуп калды да, ушу жаңы келген бийлик анан эскини самап турган, эскини кайрыйбыз деген ошонун ортосундагы тирешүү дагы буга түрткү болду. Үчүнчүдөн кээ бир реваншисттик күчтөр бар болчу, алардын дагы кесепети тийди. Ош Жалал-Абад окуяларына тиешеси бар сепаратисттер эки элдин ынтымагына от жагып, чет өлкөгө чыга катышкан. Кийинчерээк июн окуясын иликтеген улуттук комиссия Россиянын ортомчулугу аркылуу сепаратисттер менен жолугушкан. Бирок ал жолугушуудан эч кандай жыйынтык болгон эмес. Алардын үй мүлкү, байлыктары конфискацияланганы менен күнөөлүүлөр тиешелүү жазасын албай калды, дейт Накен Касиев. Кээ бир иштер начар жасалгандыктан ошол сепаратисттердин көпчүлүгү эч кандай күнөөлөрүн тартпай чыгып кеткен. Анан экинчиден ошол үй мүлктөрү кийин алынбады, өзүңүз билесиз, үй мүлктөрү алынды. Көп иштер ошол комиссиянын сунуштары боюнча ишке ашты, анан кээ бирлери толугу менен ашкан жок. Башкы прокуратуранын маалыматында Ош коогалаңы боюнча киши өлтүрүү беренеси менен 481, саламаттыкка атайылап оор залал келтирүү беренеси менен 13, адам урдоо беренеси менен 27, мыйзамсыз түрдө эркиндигинен ажыратуу беренеси менен 12, зордуктоо беренеси менен 7 иш козголгон. Ошондой эле улуттук, расалык же диний кастыкты козутуу беренеси менен 3, кызматтык ыйгарым укуктардан аша чабуу, шалакылык беренелери менен 2, кылмышты жаап жашыруу беренеси менен 2, укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин өмүрүнө кол салуу беренеси менен 8, бийлик өкүлүнө карата зордук зомбулук көрсөтүү беренеси менен 50 иш тергелген. Мындан тышкары уурулук, тоноо, каракчылык, мүлккө зыян келтирүү жана башка беренелер менен 2445 иш ачылган. 2010 жылдагы июн окуясына ар кандай кылмыш иштери козголгону менен ал аягына чыккан жок. Экс-депутат Камчыбек Ташиев 2010 жылдагы июн окуясында коогалаңдын масштабын жайылтпай, алдын алууга өз салымын кошкон. Айтымында арадан 10 жыл өтсө дагы саясий баа дагы деле толук бойдон бери эле электейт. Адамдардын бири бирине кылган кыянатчылыктары болгон. Ал эми саясий кылмыш болгон. Жетекчиликтин, убактылуу өкмөттүн жетекчилигинин кылмыштары каралбай калып кетти. Биз муну тарыхка ачык айтып коюшубуз керек. Кийинки муундар билиш керек. Кайсы бир убактарда ошол адамдар жоопко тартылыш керек. Ош жана Жалал-Абад окуяларын алдын алууга толук мүмкүнчүлүк бар болчу. Жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Жылдызкан Жолдошова ошол убактагы убактылуу өкмөттүн төрайымы менен бир нече жолу жолугуп, айрым күчтөр кан төгүүгө даярданып жатышканын эскерткен. Бирок жыйынтык болгон жок, дейт. Ар бир телефонду алып бирөөлөр менен сүйлөшүп атты. Жылдыз Айтибаев менен эмнеде отурат, ушундай окуя болот экен деген сөздү айтып атат. Болобу, болбойбу деп. Кимдер менен сүйлөшкөнүн ал айткан жок, бирок болбойт. Мына Жылдыз мага баары айтып атышат, эч бир кабатыр болбо, баары жайында болот деп. А мен болсо ачык эле айтып атам. Мен барып келдим, мени менен сүйлөштүм. Инамжан Абдырасулов жөн эле учуп алыптыр, машинасында толтура оружие деп айтып, Кадыржан Батыров өзүн божоюн сезип алыптыр түштүктө депчи.
Ошол уакта Жылдызкан Жолдошова Ош жана Жалал-Абад окуяларын өз алдынча иликтеп, аталган окуяларга убактылуу өкмөттүн да тиешеси бар экенин видео тасмалар аркылуу далилдеген. Бирок жогорку кеңеш отчетту кароодон баш тартып, видео тасманы койдурбай койгон дейт. Бул жерде күнөө моралдык дагы юридикалык баа берилиш керек убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө. Кимиси күнөөлүү болсо жооп бериш керек деп. Бирок тилекке каршы менин токтом жогорку кеңеш кабыл албай койду. Видео отчетту көрсөтпөй коюшту. Эксперттердин айтымында 2010 жылдагы июнь окуясына кайсы бир деңгээлде юридикалык баа берилди, бирок күнөөлүүлөрдүн көпчүлүгү азыркыга чейин эркиндикте жүрүшөт. Ал эми учуру келгенде сөзсүз аталган окуяларга саясий баа берилет дешет. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.